Бүгүн 4 март күнү Ак үйдүн алдында аялдар зомбулукка каршы аттуу акция өттү. Ага укук коргоочулар, жарандык активисттер жана зомбулукка кабылгандар катышышты. Уюштуруучулардын айтымында 2 саатка пландалган акцияны өткөрүүгө аялдарга карата адилетсиз сот чечимдери жана бийликтин кайдыгер мамилеси себеп болгон. Акцияга катышкандардын бири укук коргоочу Төлөйкан Исмаилова акыркы учурларда аялдарга болгон зордук зомбулук күчөп, алардын укуктары корголбой жатат деп буларга токтолду. Эгемеди сотту тездетиш керек. Милицияны реформа кылыш керек, милициянын маянасында көтөрүш керек, буларга дайыбай коомдук мындай бир статус бериш керек, жакшы эл менен тыгыз болуп мыйзамды сактамайынча бизде патриархалдык стигмалар элди жүдөтүп жакыр адамдарды түрмөгө кетирип, анан да олигархтар 12 жаштагы кыздарды зордуктаган. Мына азыр мен кыйынмын деп Евроясттын председателин деп жана Калканов деген айтып атат. Бул эмне деген мыкачылык? Экинчи жактан 3 суда исполнитель бар. Азыр кармалган, сот жүрүп атат. Бирок ошондо дагы алардын ата-энелери чатаклап айтып атат: "Ой, биздин балдар сонун, а бул Калия деген эч кимиси жок бир селсаяк аял" деп, эки баласы менен аны 2 жолу зордукташкан. Ошо алимент сурайм деп бакуш, ошол телефондон ошол суда исполнительди чалганда ал чыккан. Ошо ойдон таңаткычаны зордуктап, мына бүгүнкүгө чейин сот процесс эгемендүү ошо жертванын кызыкчылыгын карабай, дагы эле баягы эле тааныш, анан пайкеси тияктуу иштейт экен, пайкеси мындай токтотуш керек да, мыйзамдын астында баары бир болуш керек. 17 жаштагы Динара Нурманбетова мындан 1,5 жыл мурун ишкер Райкан Алкановду өлтүрүүгө аракет кылган деп кармалган. Бүгүн ал да акцияга катышуу үчүн келген. Анткени үсүздөгү жылдын 1 март күнү жогорку сот аны күнөөлүү деп таап, 5 жылга эркинен ажыраткан. Бирок Динара сот чечимине макул эмес. Сотто анын көрсөтмөлөрү эске алынбаганын айтат. Соттун чечимине мен өтө-мөтө эле нааразымын да. Анткени биз жашыбаса жете элек ал жерден эч кандай биз Алкановго мына өлтүрүлдү депчи. Например, ошондой кылып эч убакта андай кылган эмеспиз да. Ал өзүнүн кылганына жараша эми эжем менен көрдү да. Анан кийин биз дагы отурдук, биз дагы четти Таластан ал жактан мен 5 айда отурдум, ал жерден баарын көрдүм. Ал жерден мени үй түрмөгө чыгарып кетишти. Чарып кеткенден кийин жүрдүк, ушинтип соттор минимит жүрүп, бирок баардык чын айтканда баардык эле соттор, баардык эле даже прокуратура и анын даже биздин тергөөчүбүзгө чейин Алкановдун сөзүн сүйлөштү да, чын айтканда бүттүк эле. Анан мен нааразы. Анда билбейм, мен эркек болсом, например, миллионер болсо, анан мен деле жүрөр мекен да, ар кимди ушинтип-ушинтип кой эле, акчам барды басып кой элечи. Эжем женский колонияда жатат. Эми областтык деп. Аны ага 7-8 жыл. Анын даже анын 3 жаштагы, 5 жаштагы, анан кийин 1 жаштагы кыздарына карашкан жок. Алар чыркырап жатышат да, кусалып ооруп, алар канча кыйналышты. Эч нерсени карашкан жок, только акчалуулар гана эме экен да бул жердечи. Вообще эч ким эме алган жок. Ошондой эле акцияга катышып жаткандардын бири 16 жаштагы Бегайым Турарбекова. Ал ишкер Райкан Алкановду өлтүрүүгө аракет кылган деп айыпталган. Жогорку сот аны да 5 жылга эркинен ажыраткан. Бул эмне кылган? Анын бетине ичилик кылып салды. Биз үчүн бул кыздар үчүн аябай эле жаман нерсе болуп кетти. Соттун чечимине мен каршымын албетте, анткени биздин жашоо жетилекине байланыштуу ошого 5 жыл берип коюптур да мөөнөттү. Албетте каршымын ага мен. Негизи ушул ишке да өзүм кызым дагы жоошту кылып ушул ишке туш болуп калды. Негизи ошол Алкановдун буйрутмасы боюнча дагы ошол негизи жанагы сен барып алып келесиң депчи, ошол сен барасың деген боюнча кызымды мажбурлап алып кеткен, алып кетишкен да, калыстык болгон жок. Негизи жашы жете элек кыздарга шыре эле ушул кесилсин деген гана чечим чыгарып койду. Негизи ушул эме Алканов да ошол судьяларды сатып алган. Ошол сатып алгандыктан дагы ушул эч ойлонбостон эле чечим кабыл алып коюшту. Бекер ошолор чымындай жаны чыркырап ошол эмеге кесилген жатат да. Акыркы 5 жылда ар бир 25 аял сексуалдык зомбулукка кабылган. Бирок алардын 3-төн 1 гана милицияга кайрылышкан. Буга эки тараптын өз ара келишип алышы себеп. Ал эми өлкөдөгү баардык аялдардын 5% никеге туруу үчүн ала качууга дуушар болушкан. Алардын дээрлик көпчүлүгү укук коргоо органдарына кайрылышкан эмес.